Кадам жайда мыйзамсыз сакталып жүргөн аңчылык окутуучу курал алынды. Бул тууралуу Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирет. Бүргөндө айылдык милиция бөлүмчөсүнө милициянын участкалык кызматкерлери коомдук коопсуздукту камсыздоодо 3 январ күнү Кыргыз кыштак айылынын 2 тургуну окутуучу куралын көтөрүп жүргөнү белгилүү болгон. Текшерүү иштеринин негизинде 2 дана 16 калибрлүү сайсыз окутуучу куралдын эч кандай документтери жок мыйзамсыз көтөрүп жүргөндүгү аныкталган. Бул материал милицияга катталып, мыйзамсыз сакталып жүргөн куралдар алынган. Азыркы учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Жаңы жылдык майрам күндөрү Кыргызстанда улуттуу мыйзам бузуулар катталган жок. Ыкчам криминалдык абал туруктуу бойдон сакталууда жана милициянын көзөмөлүндө турат. Бул тууралуу 5 январда Ички иштер министрлиги билдирди. Мекеменин маалыматына караганда, майрам күндөрү милиция күнөтүнү күчөтүлгөн тартипте иштеп жатты. Коомдук тартипти сактоого жана элдин коопсуздугун камсыз кылууга элдик кошуундар да жардам берди. Быйыл жаңы жыл майрамына байланыштуу Кыргызстанда 1 январдан 9 январга чейин эс алуу күндөрү болуп жарыяланган. Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев өкмөттү отставкага кетирди. Тийиштүү жарлык 5 январда Акорданын сайтына жарыяланды. Расмий кабарга ылайык, өкмөт башчынын биринчи орун басары Алихан Смаилов убактылуу премьер-министрлик кызматты аркалайт. Өкмөт мүчөлөрү жаңы курам бекитилгенге чейин өз милдеттерин аткарууну улантат. Казакстандын жаңы өзөн Актау баштаган бир нече шаарларында газдын кымбатташына каршы акция 2 январдан бери уланууда. 4 январда митингдер Нур-Султан, Алматы, Актөбө, Караганды, Атырау, Орол жана башка шаарларда да болду. Акциянын катышуучулары өкмөттүн отставкасын жана башка саясий талаптарды айтып жатышат. Аскар Узакбайулу Мамин маган арыз жазып, отставка жөнүндө өтүнүчүн билдирди. Мен бул өтүнүчтү кабылдадым. Аскар Узакбайулу шамамен 3 жылдай өкмөтүбүздү абыроймен башкарды. Кызмет барысында әсіресе пандемия өршіп турган кезде өзінің жоғары жауапкершілігін, еңбекқорлығын көрсетті. Сондықтан мен бұрынғы премьер-министрге алғысымды айтқым келеді. Премьер-министрдің міндетін тәжірибелі экономист, білікті басшы Алихан Асқанұлы Смайлов атқарады. Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев Маңгыстау облусунда жана Алматы шаарында өзгөчө абал киргизүү жөнүндө жарлыкка кол койду. Бул тууралуу Акорданын сайты кабарлады. Өзгөчө абал 5 январ түнкү 1:30 баштап 19 январ түнкү 12 чейин уланат. Атайын режим коомдук коопсуздукту камсыз кылуу жана мыйзамдуулукту тартипти калыбына келтирүү максатында киргизилип жаткандыгы маалымдалды. Алматы шаарында жарыяланган өзгөчө абал режимин алкагында Алматыда коменданттык саат киргизилди. Ал эми Алматыдагы коменданттык саат убактысы түнкү саат 23:00 таңкы 7 чейин деп белгиленди. Шаардын коменданты болуп калаанын милиция департаментинин башчысы Канат Таймерденов тайындалды. Мурдараак Касым Жомарт Токаев видео кайрылуу жасап, жарандарды тартипке чакырган. Мамлекет башчысы жарандык жана аскердик максаттагы кызматтык имараттарга чагуул жасоого үндөгөн урандар мыйзамга каршы келерин, анын артында жоопкерчилик бар экенин эскерткен. Казакстандын жаңы өзөн Актау баштаган бир нече шаарында газдын кымбатташына каршы акция 2 январдан бери уланууда. 5 январга караган түнү Казакстандын айрым шаарларында акцияга чыккан тараптар тарабай турду. Айрым жерлерде полиция менен чогулгандар кагылышты. Күч кызматтары көздөн жаш чыгаруучу газ жана кулак тундуруучу гранаталарды колдонгону белгилүү болду. Бир нече жерде полициянын машинасы сөрттөнүп, талкаланган тууралуу видеолор тарап жатат. Нааразычылыкка чыккандарды полиция кармап кетүүдө. Шейшемби күнү Алматы шаарында эле 150 жаран кармалганы маалымдалды. Дүйнөлүк желенин абалына көз салган NetBlocks уюму Казакстанда интернет олуттуу деңгээлде чектөөгө дуушар болгонун билдирди. Уюмдун Twitter'деги баракчасына жарыяланган маалыматка ылайык, мындай чектөө Казакстандагы бир катар интернет провайдердин, өзгөчө Билайн сыяктуу мобилдик түйүндөрдүн ишине таасирин тийгизди. NetBlocks белгилегендей, учурда чектөө дагы деле уланып жатат.
Өткөн суткада 152 кишиден коронавирус табылып, 2 бейтап көз жумду. Бул тууралуу Саламат сактоо министрлиги билдирди. Жуктургандар Бишкек 112, Ош 10, Чүй облусу 12, Ош облусу 11, Ысык Көл 3, Жалабат 4. Ушуну менен вирус жайылгандан тарта оору Кыргызстанда 185031 адамдан аныкталып, 180050 киши сакайып кетти. Эмдөө албаган 2 бейтап көз жумган. Алардын Бишкек менен Чүйдө дарыланып жатканы айтылды. Жалпы жондон тарта 2809 адам набыт болду.